Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн 8-август, 8-ай, 2019-жыл, күнгө бейшемби. Адаттагыдай эле биз телетест долбоорубузду баштадык. Айдоочулардан жол эрежелерин сурап, сиздерге чагылдырабыз. Эмне, фото, видео контроль, пешеход, эме, школа. Ушулдан көптөр адашат экен да негизи. Бул тоголок болчу эле да. Ооба. Мектеп бар деген жер да, больница, эме, плюс жок го мунун. Ооба да, ошо плюс болсо, больница болмок. Эмне, Эзалчаев. Мейманкана, гостиница. Больница бар деген знак, аварийный жол, жанагы таш кулай турган жер да. Бул дагы ошондой таш ыргыйт, жаман жол. Кыргызстандын эмблемасы да, заключительный знак да. Ошо кандай? Бүттү деген жок, мындай эле 2,5 метр. Кандай болуш керек? Абайлаш керек деген. Ашпаш керек. Ашпаш керек. Бул эмне, көмкөрөсүнө коюп койгон. Бул знакты күн сайын көрөсүз го сиз жолдончу? А, уступи дорогу. И да. Башта поворот запрещен, автобус запрещен, опасность запрещен. Бул жерде жаман жол, учебный. Сизге жакшы аракет кылып жооп бергениңиз үчүн «Автомир» унаа оңдоочу сизге белек. Рахмат. Машинаңызды килип Рахмат. коюңуз. Айдоочуларга болгон сиздин. Айдоочуларга кааларым эмне: жол кырсыгынан тышкары болуп чыгып, мына жолдогу знактарды билип, баарын, кайсы знак каерде ошондой болсо, ошондой положение си менен айдап жүрө берели, көйдөбүздөн тышкары болбойлу ошол. Контроль. Не контроль. Видео, фото, видео. Бул балдар жүгүрүп жүргөн. Внимательно. Ошо внимательно деген. Бул гостиницанын, бул скорый помощь. Нет, да. Бул камни, опасный зоналар. Бул гравийный эме. Бул знак Кыргызстан. Көрдүңүз беле? Кийинкисин өтөр эле. Бул 2,5 метр деген эмеси, ширинасы. Бул мост. Кандай мост? Опасный. Ачылып жабылуучу. Ачылып. Бул знак астыга, анан астыга направо. Бул ограничения бар. Бул аварийный. Бул уступи дорогу. Бул налево поворот запрещен. Бул микроавтобустар. Микроавтобустар. Киреби? Жок. Запрет. Кадимки эле автобустарга. Бул опасность. Учебный. Бул автоунааңызга илип койсоңуз болот, «Автомир» унаа оңдоочу белек. Рахмат. Жолдо аман эсен жүрүңүз. Айдоочуларга ыңгайлуу кеңеш берсеңиз болот. Камера. Ошо сак болуңуз, ограниченияны сактап жүрүңүздөр. Бул эме да, фото, видео, жаңы азыр коюлуп аткан знактар болуш керек. Ой, бул пешеход да, абайла, чуркаба. Булчу? А бул запрещен, чуркабагыла, вообще чуркабагыла деген запрещендор го. Бул кандай болуп калды? Бул лежащий полицейский эмеспи? Онун баарын айтып берген болбойт да. Бул аптека. Мына көчкү түшүп кетпесин, абайлагыла, таш түшүп кетиши мүмкүн, шагыл төгүлгөн. Кыргыз, бул знак жүрүш керек негизи. Башка немеге кирип кетсең, тагып коюш керек да аркасына. Өлкөгө кирген, э? Башка өлкөгө. А бул запрещен, мынакка болбойт, турба. Бул знакка бир 2 километр, 2,5 километр калганда көрсөтүп туруучу знактар болуш керек. Ескертчи. 2,5 метр узундук. Же узундукта көрсө, мына жерде көпүрө бар, абайлагыла, сууга түшүп кетпегиле деген знактар болуш керек. Бул главный дорогалардын белгилери окшойт. Түз кетүүчү. Бул знактар 50, 100, үч полоса бизде жок булар. Булар аварийный знак. Бул машина койбой турган жайлар башында. Жок, азыр эгерде Фрунзе көчөсү негизги жол болсо, бул эмне болуп калат ошондо, бул жерге чейин барып токтосоңуз? Бул ошо главный жолго карап өткүзө турган знактар да ошол да. Уступи дороги. Уступи дороги, ошол. Бул бияка запрещен болду, кайрылбагыла, жүрбөгүлө. Бул автобустарга запрещен, опасность. Бул яма буруп торуп калганда ушуну коюп Такыр эле. Өтпөгүлө деген кеп да. Бул учебный знактар. Так, биздин Автомир унаа оңдош жайынан демөөрчүлүк. Чоң. Кулпунай жыт берет айдоочуларга. Автомир, э? Айдоочуларга, жалпы ГАИ байкелерге кабыл. Жакшы, рахмат чоң. Биз мындайды биринчи жолу көрүп атыптырк, кудай буюрса. Анан ушу жол кызматкерлерине рахмат, ушинтип көзөмөлдөп. Таласта азыр техника көп, кудай буюрса, абдан жакшы. Анан айдоочулар ушу знактарды билип алган негизи абдан жакшы экен. Мына приз уткула. Оператор балдарыбызга рахмат, чоң рахмат. Жол эрежесинде турган эме, видеокамера бар деген знак. Знак бала чака жана мектептерде турган знактар ушундай. Бул балдарды ташыган автобустарда. Автобус. Негизичи. Бул ушул знак жана балдар өтөт. Мектепке чейин. Билбей элем ушуну точно. Эгерде плюс болсо, эмне болмок? Больница. Больница. Бул плюс жок. Медпункт элечи. Мейманкана. Мейманкана, мына эме. Медпункт. Медпункт, ремонт, тоодо жүрүп аткан знактар турат. Тоодон эмне, бирдеке түшүп эме болгонго. Эскертип атат сизге, таш түшүп кетиши мүмкүн депчи. Бул знак таштуу жолдо жай жүрүш. Дагы узундар да. Кыргызстан немеси, желтый, желтый. Билбейт элем ушуну. Сизге жана башка айдоочуларга багыт иретинде айтып кетели, бул жаңы айдап жүргөн, жаңы айдап баштаган айдоочулардын машинасында чакталып турат экен, э, начинающий водитель. 2,5. Буга да жооп экен. Бул көпүрө, знак аварийный турганбы же кандай эме турабы? Бул жолдогу знактар, кандай кетиш, стрелкалар. Бул ошол эмелердин канча менен жүрүштүн эмеси, стоп, аварийный эме го, угольник бул. Так, центральный көчөлөрдө турабы, кайсы көчө багыт берип аткан да, өзүмдүн түшүнүгүм да ошол. Ушул жол белгини көргөндө эмне кыласыз сиз? Токтоп, анан эгер машина жок болсо өтөсүз, э, жол бошотуп бересиз эгер машина. Бул жолду баратып поворот жок да, кайрылганга болбойт. Бул автобустарда турат болуш керек же автобус жүрө турган жолдоргобу? Жүрбөй турган. Запрещендорго, опасность. Бул учебный де турган. Запрещенный знак. Запрещенный. Бул телефондуку, телефон запрещено деп турат. Телефон немеси өзү болсо, э? Бул фотоаппараттын сүрөтү турго. Ошо, бул балдар өтүп аткан эме знактар жана следующий эме деген. Бул дагы мектептин эмелери, знактары. Бул деген больница ближайший. Больница болсо, эгерде плюс менен болмок да, кошуусу менен. Болду энди, айлантып берди. Ну, больницаныкы. Медпункт. Бул деген обычный мындай ремонт жүрүп аткан жерлер меники, таш, кум бар. Үч бурчтук өзү эмне белги? Бул осторожность деген мындай. Эскертип атат, эскертүүчү. Бул дагы эми кандай десем, запрещено да, обгон запрещено деген эме сыяктуу знактар. Эгер запрещен болсо, кандай болуп калат? Жамгыр жаап, неме болуп аткан эме знактар да бул. Сизге эскертип атат бул үч. Ооба, эскертүү, ооба. Эмнеде эскертип атат? Эми катты айдаганга болбойт, обгон жасаганга болбойт деген знак да мындай. Таш чачырайт, э? Таш чачырайт. Болду. Бул Кыргызстандын белгиси. Бул токто деген белги болот айтат. Токто. Бул деген жаңы айдап аткан, машина айдап аткан водительдердин знагы. Учебныйлардыкы. Жаңы айдап баштаган, начинающий водительдер. И бул деген жакын арада перекресток запрещено. Окшоштурдуңуз, э? Бул көпүрөнүн сүрөтү бар экен да, бул да. Ошол токтоду экен. Кандай көпүрө? Бул ачылып жабылган көпүрөлөр. Бул түз кеткен болот, бияк полосадан бияка кайрылган знактары. Бул скоростный знактары, ары алыска айдаган. Бул ремонт кылып атканда коюп койгон эме знактар. Аварийный. Болду ден да, токтотпойсуз, мен шашып аттым эле сени. Мына менин сүрөтүм мынау астындагысы. Ушундай жол белги көрдүңүз беле Таласта? Бул эмнеге орнотулган знак? Жолдун боюндабы? Жолдо турат да. Биз жолдогу эле белгилерди көрсөтөбүз да. Тамдагы эмелерди көрсөтөбүз. Ошону айтам да. Ачып болду, барып кете берет. Бул налево запрещено дейт. Бул балдар кетип аткан автобус запрещено. Болду, опасный. Опасный зона дегенде бул учебныйлардыкы. Видео көзөмөл бар деген сөз. Балдар детсадта, мектеп. А ушул. Алда турат, э? Алда турат, балдар же мектеп, же детсад. Бул деген жол белги маршруткада же болбосо ушундай балдар ташыган автоунааларда чапталып турат экен да. Балдар ташып, перевозка иштейт. Жакын жерде больница. Больница болсо, эгер плюс менен болмок да. А, гостиница. Гостиница, жатакана. Бул жерде медпункт жакын арада. Таш кулайт, кооптонгула. Шебенка себилген. Кыргызстан. Внимание. Внимание эмне деп атат? Кыскасы, сак болгула деген сөз да. Бул Абайлагыла. Эскерт сизге айта кетели, негизи көптөр билбей атат. Жаңы айдап жүргөн, жаңы айдап баштаган машиналарды водительдердин машинадан чаптап коет, начинающий водитель. 2,5 метрден келген машина өтпөш керек да. Мост набережныйга. Бул жанагындай шаарларда турат. Трехполосный жол. Километр эмеде скоростной режим немелери, белгилери. А бул аварийка артта турат. Уступи дорогу. Солго запрещен. Бул да запрещающий знак, автобустарга болбойт деген сөз да. Коркунуч. Учебный автомобилдерге салам. Бул жыт автомир деген унаа оңдоочу жайдан сизге белек. Рахмат. Жакшыраак жооп бергениңиз үчүн. Сиздин дагы айдоочуларга болгон каалооңузду айтып кетсеңиз. Эмне дейбиз эми, сак бололу, жол эрежелерин сактайлы. Сак жүрсөң тынч жашайсың деген сөз. Баардыгына ийгилик. Рахмат силерге. Бул знак видеокамера орнотулган деген знак. Бул жерде болсо жөө жүргүнчүлөр, жөө жүрүүчүлөр өтүүчү жерлер. Ошонун бир туугандары да. Бул болсо «Осторожно, дети» да. Бул болсо жакын жерде больница же болбосо бир ФАП жайгашкан деген. Эгерде больница боло турган болсо, бунун жанында плюс болмок да. ФАП да, амбулаторный. Андан башка дагы бир варианттарды ойлонуп көрүңүзчү. Стационарное лечение. Стационар. Мейманкана деген. А, мейманкана, то есть, а, мейманкана. Мына бул болсо неменики, медпункт. Жакын арада медпункт. Бул жерде опасный эме, лавина, таштардын кулай турган жерлери. Бул болсо осторожно, таш чачырай турган жер. Бул Кыргыз Республикасынын автомашинасы. Бул болсо неме, токтотуш керек да ушуну. Кийин көтөрөлү. Бул жерде экөө ширинасы 2,5 метрден эмес, ашпаш керек. Бул болсо көпүрө бар деген, ачылып жабыла турган. Бул жерде могу экөө түз кетет, бул болсо право кайрыла турган жерлер. Бул жерде могу линия менен 100 менен кетүүгө болот, буну менен 80, буну менен 50 менен кетиш керек. Бул жерде бул жана аварийный неме, бул деле ошо аварийный. Жок. А, то есть неменики бул? Бул аябай керек сизге. Немени? Бул Я ус Узкая дорога. Усту. А, уступить дорогу, уступить дорогу, да, уступить дорогу. Более чудес болуп кетти. Бул солго кайрылганга запрещено. Бул болсо немеге, автобустарга запрещено. Бул болсо неме, опасность. Тыюу салып атат. Тыюу салынып атат, ооба, учебный. Рахмат. Жакшы жооп бергендигиңиз үчүн. Рахмат. Жолдо аман эсен жүрүңүз. Автомир деген унаа оңдоочу жайдан демөөрчүлүк кылып берет. А сиз дагы айдоочуларга, майы байкелер болгон каалоо тилек айтып кетсеңиз болот. Урматтуу жүргүнчүлөр жана бул жерде инспекторлор, ишиңерге ийгилик каалайм. Дайыма силер болбосоңор, чын эле баягы жол коопсуздугун сактай турган силерсиңер. Ийгилик силерге, ишиңер ийгиликтүү болсун.